Ар бир жүргүнчүнүн өмүрү айдоочулардын колунда. Ушундай милдетти өз мойнуна алгандардын катарында Жаныш Токтомамбетов да бар. Ал 15 жылдан бери Бишкек Каракол унаа жолунда каттайт. Жарандарды көздөгөн жерине жеткирүү чоң жоопкерчилик деп эсептейт. Жок дегенде бир 3-4 жыл стажы болгондон кийин анан чоң трассага чыгышсын да. Же болбосо азыр деген право алып туруп эртеси кайра такси болуп чыгыккандар да бар да. Аны мындай эч ким көзөмөлгө албай эле. Чындыгында айдоочу күбөлүктү жаңы эле алып, дароо такси кызматында иштегендер арбын. Патентти алып эле такси кызматына орношуп алышат. Алардын эс алуу режими, кызмат көрсөтүүсү текшерилбейт. Эми таксисттерге лицензия берүү мыйзам долбоору иштелип чыгып, коомдук талкууга коюлган. Эгерде бул мыйзам күчүнө кирип кала турган болсо, анда биз тараптан такси кызматынын айдоочуларына толук кандуу көзөмөлдөр болот. Анткени көрүп атасыздарбы, социалдык тармактардан дагы көрүнүп атат. Булар эс албастан жанакындай энергетикалык суусундуктарды ичип алып, өздөрүнүн өмүрүнө жана ичиндеги жүргүнчүлөрдүн өмүрүнө дагы коркунуч туудуруп, унаа каражаттарын айдап чарчаң кабалда. Анан жол кырсыгына кабылып калган учурлар бар. Бүгүнкү күндө коомчулуктун көбү колдоп жатат бул мыйзам долбоору. Бир машинаны арендага алып бирөө ночь иштеп, бирөө ден иштеп, энергетиктан ичип алып, ошонун күчү менен иштеп жүрүп уктап кетет. Кырсыктар болуп атат. Бул январдан баштап эле, январ жыл башынан баштап ушулга чейин жол кырсыгынан 280 киши каза болуптур. Көчөк статистикада интернетке чыкты 280 киши каза болуптур депчи. Жол эрежесин сактабагандыктан катталган кырсыктар аз эмес. Алсак былтыр 7000ге чукул катталып, 700дөн ашык адам каза тапкан. Ал эми быйыл жарым жылда эле 3000ден ашык жол кырсыгы катталган. Мындан улам лицензия берүүнү киргизүү туура кадам болот дешет адистер. Такси тармагы негизи эле ретке келген жакшы бул. Бирок ошол эле учурда биз суранып атабыз ГОБ тараптан. Ошо эгер лицензия кире турган болуп жатса, бизге кандайдыр бир шарттар түзүп бериңиздер. Жанагыреке остановочный пункттарда атайын кармандар болсун, атайын жанагы запрещенный знактарда тура тургандай бир знактарды коюп берсин, ошол жерге посадка, высадка болгудай болуп. Долбоор кабыл алынып ишке кирсе, айдоочулардын да укугу сакталып, иретке келтирилет. Элдин деле эмесин караш керек да, өмүрүн караш керек. Туура. Ошону закон кылып койсо анда жакшы. Моментип көрүнгө менен жаккалашып жүрбөй. Документиң барбы? Иштей бер. Мыйзам болуп тартип болбосо, ар ким өз билгенин кыла берген жаман эме болуп кетет экен да. Анан баш ийбегендер кичине айып тартып, ошол учурларда жакшы болот менчи. Менчи жакшы. Мен колдойм. Азыркы учурда туура эле көп иштер болуп атат. Эми ДТП жаш балдар праваны алып эле жүрүп ушундай стаждоктор жүрүп, ушундай иштер кабылып атат да көп. Ошон үчүн бир нукка түшүргөндө кошулам мен. Өзү учураса жакшы, анан дагы бир башка бирөөнү дагы немеге көйгөйгө салып коюп атышпайбы? 500 сомго бир жылга туура эле карайм. Лицензиянын баасы жеке жактарга 500 сом, ал эми юридикалык жактарга 1000 сомду түзөт. Анда айдоочунун стажы 3 жылдан кем эмес болуусу керек. Жашы 21ден өйдө айдоочуларга гана берилет. Унаалар техникалык көзөмөлдөн өтөт. Эгер айдоочу машина алмаштырса, лицензияга өзгөртүүлөр гана киргизилет. Иният Эргешова, Мирлан Жаныбеков, ЛТР Бишкек.